Спутник Кыргызстан маалымат агенттигинен Элеман Карымшаков. 1 майдан тарта айрым ишканалардын ишине уруксаат берилип жатат. Демек 1 майдан тарта коменданттык саат алынабы? Өткөрмө кагаз менен шаарга кирүү жоюлабы? Эгер андай болсо, дагы көйгөй жаралышы мүмкүн да. Жоқ, жоюлбайт. Абдан туура айтып жатасыз. Эгерде биз азыр шаарга кирүүгө уруксат берип койсок, анан жанагы өткөрмө кагаздарды жоюп сала турган болсок, сөзсүз түрдө биринчи ушул режимди узартуунун негизги себеби ушул болчу. Мен жана айтып кеттим. Бүгүнкү күндө биз контролдо калган, токтотуп калууга мүмкүнчүлүк шартты түзгөн маселебиздин бардыгы, эгерде биз бардыгына уруксат берип койсок, кайра жок болушу мүмкүн да, кайра таркап кетиши мүмкүн. Эгерде кайсы бир жерде ушундай оорур адам болгон болсо, ал жанагы эл менен контакт болуп, анан элге дагы кайра жугуп кетсе, кайрадан биз ушул режимдерди киргизип отурбастан, дагы бир 10 күн чыдап, ушул жумуштардын бардыгын жакшылап аягына чейин чыгарып алсак, андан кийин мен ойлойм, бизге баарыбызга жеңил желпи болот деп. Ошондуктан режим чрезвычайный положение болсо өзгөчө абал кала берет. Бишкек шаарында сөзсүз түрдө шаарга кирүү үчүн өткөрмө кагаздар сөзсүз түрдө